Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar, Qadirman tez xabar kanalining kuyormandari, hurmatli mekendashlar, amansizlarmi? Esingizlarda bo'lsa, üstimizdagi yilning 14-chi yanvarida Oshtog'u Furkat aylinda joylashgan mana shu uy bo'yicha sizlarga kengri ma'lumotni yarim soatlik chiqarilish bilan bergan elek. Bu uy sotuvga qo'yilib jatadi. Uy turgan yerning jalpayanti 10 sotik. Ал эми үйдүн аркасында кошумча 50 сотук өзүнчө жер участкасы бар болчу. Биз бүгүн бул үйгө атайын бир максатта келдик. Бул үйдүн баасы мына буга чейинки сиздерге айткан, сиздерге көрсөткөн чыгарылышта 200 миң долларга кошумча 50 сотук жер участкасы менен бааланган болчу. Бирок үй ээсинин жагдайына жараша, акча зарыл болгондугуна жараша Ошого байланыштуу бул үйдүн баасы 200 миң доллардан 180 миң долларга түштү. Тактап айтканда 20 миң долларга азайды десек болот. Мен бүгүн бул үйдүн баасы түшкөндүгүнө байланыштуу үйдүн ээсине телефон чалып, бул үйгө кайрадан келип ушул жерден жеринен маалымат берип жатам. Бир эле ал эмес, буга чейинки чыгарган чыгарылышта комментарийде көпчүлүгүңүздөр сурандыңыздар. WhatsApp аркылуу менден дагы сурадыңыздар. Бул үй сатылып кеттиби? Болушу канчага берет экен? Дагы кандай шарттар бар экен деген суроону көп калтырдыңыздар эле. Ошон үчүн мен маалыматты тактоо иретинде үйдүн баасы түшкөндүгү боюнча маалыматты так берүү максатында кайрадан бул үйгө келип, кайрадан сиздерге маалымат берүүгө киришип жатам. Анда бир чекеден баштайын. Назар салып туруңуздар. Эгерде көрө элек болсоңуздар, дагы бир катар үстүртөдөн көрүп алыңыздар. А негизги толук маалыматты көрөбүз десеңиздер, Тез Кабар каналынын негизги менюсуна киресиздер дагы видео деген бөлүкчөдөн 14-чү январда YouTube'ка жүктөлгөн видеону көрсөңүздөр, толук версиясын көрө аласыздар. Толук маалымат чыгарылган, ар бир бөлмөнүн ички проектиси, ремонту бар жогун көрсөткөмүз. Анда баштадык. Мынал жер негизи унаа токтой турган гараж. Сол жакта мынау маңдайда турган эшик бул евро зал, мейманкана. Ал эми сол жактагысы бурчтагы жайгашкан бөлбө, ал жер кыргыз залы деп койсок болот. Кыргызча аталар, апалар, кудалар келгенде коноктой турган конок бөлмөсү. Андан ары өтө турган болсок, мынау бөлмөлөрдү мен бир катар көрсөтүп кете берейин. Мына ул эркек балдар бөлмөсү, детский спальни. Ал эми могу чекеде кыздар бөлмөсү, детский. Ал эми мына ул эшиктен негизги эшик, ушундан киргенде өзүнчө прихожкасы бар. Андан сол жака кире турган болсок, негизги спальни кана ушул жакта жайгашкан. Ал эми мына ул жактагы бөлүкчөлөрдү, ушул жактагы бөлмөлөрдү дагы түшүндүрүп коёюн. Мисалы мына ул верандан эшиги менен киргенде узун коридорду көрүп турасыздар, пластик менен тосулган. Күнгөй бет жакта жайгашкан. Наркы чекедеги бурчтагы эшик, ал жерде очоккана. Очокканасы, очоктору өтө мындай өтө кооз жасалган. Аны 14-чү январдагы видеодон кеңири көрсөңүздөр болот. Ал эми ошол эшиктен кирип туруп, коридор менен солго бурулуп киргенде кухня бар. Кухня дагы өтө кеңири. Ички студиясы өтө сонун жасалган. Ысык суу, муздак суу, газ бардыгы бар. А ошол эшиктен кирип туруп, сол жака кире турган болсоңуздар, бул жерде холл, диван, бардык нерсе коюлган, телевизор бүт ошол жерде пландыгылып, ошол жерде телевизор көрүп кеңири жашасаңыздар болот. Мен бул үй боюнча, ушул жагы боюнча кеңири маалыматты айттым. Үй бышык кышта салынган, сырткы декорун көрүп турасыздар. Бир караганда чайканага дагы окшоп кетет, бирок жерди экономдоп өтө үй ээси жакшы салган. Эми мен азыр өзүм жалгыз эле сиздерге көрсөтүп жатам. Үй ээсине телефон чалсам алыста экен. Үйгө бара бер, жеңең бар деди. Келсем жеңем тосуп алды. Жеңемди аралаштырбай мен өзүм эле маалымат берип атам. Үйдүн крышасын көрүп турасыздар. Шифер менен жабылган. Мына жер буюрса жүзүм бак болот. Ал эми мына ул ортодо турган, үстү бир башкача андулинден дагы күчтүү каражат менен жабылган. Бул жер дааратканы, кир жуучу жай, санузел, душевая бүт ушул жерде болот. Бул жерде мына гүлдөр турат. Ал эми негизги дарбаза ушул жерде. Дарбазадан киргенде сол жакта гараж да бар. Унааны ошол жака киргизип койсоңуздар да болот, көмүркана же болбосо.
Эң негизгиси бул жерде мына көрүп турасыздар, бул жер баня. Бул банянын ичин мен өткөндө көрүп чыккамын, өтө күчтүү экен. Шаардагы менмин деген анчамынча общественный коомдук баняларда дагы шарманда кылат экен. Чындыгында үй ээси өтө жакшы жасаптыр. Ал эми мынал жерде 40 метрлик кудук жайгашкан. Бул жерден артезиан суу чыгат. Дарактарына көңүл буруңуздар. Мына дарактарын 4 чоң черешне, 10 жылдык чоң черешне алар. Өтө сорту да жакшы, түшүмүн да жакшы бере тургандыгын өткөндө үй ээси белгилеген. Эми андан ары жүрөйүн. Чындап эле 180 миң долларга татый тургандыгын жакшылап көрүп алыңыздар. Чындыгында мен бул үйдү көрүп таң калдым. Бүт жыгачтарды ушул жерге алып келип, баардык баягы хозяйственный часты, үйдүн негизги ремонт иштеринде жыгачты аябай, акчаны аябай өтө жакшы план кылып, өтө жакшы ремонт кылыптыр. Бул жер мына бокстар, көрдүңүздөрбү? 5 бокс бар. Ар бир бокска 15'ten 18'ге чейин коюп атат. Үстүндө чөп түшүрүүчү форточкалары да бар. Көрдүңүздөрбү? Анан ар бир кой туруучу бокста мындай суу ичүүчү акурлары да жайгашкан. Ушундай крайникти ачасыздар, таптаза водоканалдан суу келет. Койлор дагы үйдө жашагандай жашат. Үстүнө чыгып кете турган болсок чөп жыйуучу жай бар. Бул жакта мына жемканалары, бул жакта дагы бир бокс бар. Анан мынал жерде эң чекедеги боксту көрүп турасыздар, асты пол 3'ten 6 бука бата турган бокс. Көрүп турасыздарбы? Мына жыгачтарды караңыздар. Баардыгы карагай жыгачтар. Ал эми андан ары өтө турган болсок, бул жерде көрүп турасыздар, аркасынан кирген дарбаза. Бул жерден портер батат. Портер менен жүктү же болбосо чөптү ушул жерден алып келесиздер дагы, бул жерге чыгарып, үстүнө жыйып, анан керектүү бокстун тушунан түшүрүп, акырга салып, койлорду мал чарбачылыгын жүргүзө берсеңиздер болот. Ал эми мынал жерде алмурут дагы бар. Эми мен сиздерге үйдүн артындагы 50 сотых өзүнчө жер участкасын көрсөтүп коем. Бул жер участкасын кошкондо бул үй 180 миң долларга бааланып жатат. Мына караңыздар, кеңири аянтты караңыздар. Мен биринчи кезекте бул жердин документи боюнча айтып коеюн. Бул жердин документи үлүш жер эмес. Кызыл китеби бар жер экен, көрдүңүздөрбү? Кызыл китеби бар. Демек кызыл китеп болгондон кийин сиздер каалагандай багытта иштетсеңиздер болот. Айыл чарбасында иштетсеңиздер болот, бизнес багытында иштетсеңиздер болот, курулуш куруп иштетсеңиздер болот, каалагандай иштетсеңиздер болот. Ал жагын эми өзүңүздөр чечесиздер. Жердин жалпы аянты 50 сотук. Узун туурасын так эстей албай атам, примерно бир 70'ке 70 чыкса керек эле. Өткөндө айтып аткан кеңири маалыматты сиздер 14 январдагы видеодон көрө аласыздар. Наркы чекеден мына бурчта өзүнчө дарбазасы бар. Ошол дарбазадан техника кирет, наркы көчө менен. Ал эми айланасы бүт темир сетка тосмо менен тосулган. Бул жагында мына тыттар турат, көрүп атасыздар. Тыттын ар жагында решетка тосулган. Решетканын ар жагында эле шак арык бар. Ылдыйга чоң бир лоток арык агат. Ал эми маңдайда көрүп турасыздар, ош алай жолу, унаалар зымырап алай тарапка кетип атат. Ош алай жолунун боюнда жайгашкан. Эми мына бизнес офиске көңүл буруңуздар. Мынал жерге үйдүн аркасына 50 сотук жердин жогору жагына өзүнчө бизнес офистер салынган. Кааласаңыздар мейманкана катары колдонсоңуздар да болот. Нар жагы, мына кондиционер турган жагы өзүнчө бир чоң зал. Узуну бир 9 метр, туурасы 4 метр чоң зал. Андан жогору кирип солго кире турган болсок, мынабул панорама турган жер. Бул жер өзүнчө туурасы 4 метр, узуну бир 6 метр чыгат. Бул жер дагы кеңири, асты подвал, өзүнчө бир офис. Ал эми мынал жердер сөөрү тапчанча болот. Буюса, эгерде сиздер мынабул жерди кайсы багытта иштетсеңиздер, ушул офисти бизнес офис катары иштетип, ушул жерде жашап, көзөмөлдөп, тиричиликти, бизнести жүргүзсөңүздөр боло тургандыгын мен эсиңиздерге салам. Суу боюнча айтып коеюн. Бул жерде таза суу бар, газ бар, электричество 3 фаза бар даже. Ал эми агын суу көрүп турасыздар. Жогору жактан дагы, ылдый жактан дагы эки жагынан тең суу келет. Түнү күнү, круглый год суу токтобойт экен. Теплица кылсаңыздар, суудан эч ойлонбойсуздар. Мына ушундай. Эми мен артка кайтайын. Убактым деле аз. По пути келатып эле мен үй ээсине телефон чалып, үйүнө кире калдым. Чындыгында үйдүн баасы түштү. Андан кийин көпчүлүгүңүздөр сурандыңыздар. Кээ бириңиздер бул үйдү
YouTube'dan bir ele körüp, anan kayra tappay atkandığınızdardı dağı uğup jatabız. WhatsApp'tan oşol üydün videosunu jönötçü, biz de körölü, barıp körölü de baylanış albay atkan uağınızdardı da men körüp jatam. YouTube'dan özü videonu kantip tavu boyunca özünçö men çıkarılış kılam. Alemi bul üy boyunca kengiri malumatı izleseñizder, YouTube'a kiresizler, tez kabardı izleysizler. Kanaldın video degen bölükçösüne kirip 14-cü yanvardagı videosundan tapsañızdar bolot. Men sizlerdin ötünüşüñizdör üçün ele uşul üyge keldim. Çındığında realni erkekçe sözümdü aytayın. Uşul üyge kelgenden kiyin buga çeyin men bir jıldan beri Kırgızstandagı satıla turgan üylör biznes jaylar boyunca malumat berip kelgenim menen mına ушундай тыккан салынган, мына ушундай жакшы проектте, өзгөчө проектте, шикарный салынган. Болгондо да мына короо сарайы өзгөчө салынган, бизнеске ылайыктуу, жашаганга да ылайыктуу, бизнести жүргүзгөнгө да ылайыктуу бул үйдү көргөндөн кийин жеке менин өзүмдө өзгөчө бир жашоого болгон, бизнеске болгон, үй салууга болгон, үй бүлөгө болгон жашоого болгон кызыгуум андан ары эки эсе артты да. А сиздердики деле ошон ошондой болсо керек деп ойлойм. Акчам болгондо эч ойлонбостон келип алып коет элем. Кудай ошондой акчаны насип кылсын. Келечекте биз дагы, сиздер дагы мына ушундай үйлүү, мына ушундай бизнестүү болуңуздар. Үй ээси чындыгында азамат экен, эч кандай политикага аралашпаган, чыныгы бизнестен пешене тери менен тапкан акчасына мына ушундай үйлөрдү заңгыратып салган экен. Жагдайга жараша башка бизнес пландарды пландаштырып атыптыр. Иштери илгери болсун. Ошон үчүн бул үйдү жагдайга жараша сатууга коюптур. Баарыңыздарга жакты деп ойлойм. Мага эми мага жаккан мен сөз менен айтып түшүндүрө албай атам. Чындыгында өтө жакты. Бизнеске дагы ылайыктуу экен. 50 сотук жер участкасы менен 10 сотук жерге жайгашкан короо сарайы, бүт үйү, бардык шарты бар. Баасы 180 000 долларга түштү. Эгерде нак акчаңыздар болсо, үй ээси менен телефон чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Мен описанияга да жазып коем. Төмөнкү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. 0553-82-82-08 0777-77-73-14 мына ушул телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Биринчи айткан Мегаком номерде WhatsAppта бар. Ал эми бул үй боюнча ички бөлмөлөрү боюнча толук маалыматты сиздер 14 январдагы видеодон көрсөңүздөр болот. Мен ал видеонун ссылкасын, дарегин ушул видеонун ылдыйындагы мына стрелка менен көрсөтүп койдум бармак башым менен. Ссылкасын дагы коюп коем, ошол ссылканы басып кирип көрсөңүздөр болот. Анда мен кайтайын. Ден соолукта болуңуздар. Ушул үйдү кечикпестен алып калыңыздар. Алган адам эч качан утулбайт. Кыймылсыз мүлктү алган адам эч качан утулган эмес. Иши жүрүшкөн, баары жакшы болот буюрса. Анда биз кайттык. Кетип калалы. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.